Да, ушу бүгүнкү мааракеңер тынч өтүп кетсин. Ынтымак болгула, чыр чатагы жок чапкыла, соорунду жакшылап сайгыла, жең ичинен таркатып жүрбөгүлө, бөлүп алды деген сөз калбайсың. Өмүрлөрүңүз ошо ат жалында ойноп жүрө бергиле. Бүгүнкү, эртеңки мааракеңер баардыгы тынч аман өтүп кетсин. Ушунча элдин баарын чакырып, ушуга себепкер болгон мына ушу улак оюну дагы кыргыздын салты боюнча ушул тынч өтсүн, баары болсун дайыма. Ушу эме оюнуңар, келечегиңер кең болсун, ынтымакта болгула, кезек кезеги менен эме кылгыла. Баягы эри сулуктар бирине ашкан болсо, баардыгына ашырат, ошону эсиңерден ушинтип ойногула. Кудайым ушу тынч эсен аман ойноп келгенге насип кылган болсун. Эрматтап бир экөө сүйлөп. Эми жалпы, куда сөөктөр, биринчиден, баарыңыздарга ден соолук каалайм. Анан куданын, кудагыйдын бала чакаларына, кыз кыркынына, келиндерине, ага туугандарына чоң рахмат. Могу элден бата алып, куда менен кудагый дагы өзүнчө оодарылып атса керек тиги дүйнөдө, кандай дейсиздер, э? Туура. Силерге чың ден соолук, ишиңерге ийгилик. Жалпы кыргыз элибиз ынтымак болсун, тынччылык болсун, бөлүнбөй жарылбай оокат жасайлы. Анан жана айтып атпайбыздар, кудалар айтып атпайбы, бияка тартып ийбегиле, тияка тартып, андай деген болбойт. Бул баардыгы калыстык менен чечилиш керек. Ынтымагыңыздар болсун, эң негизгиси аман бололу, жакшылыктар болсун да, ушундай ынтымагыңыздар арта берсин. Оомийин. Кана, ушу мааракебиз тынч өтсүн, эл журт тынч ойноп күлүп неме кылгыла. Торпок неме кыла бергиле, ким? Кана, баштай бергиле. Баштай беришет да. Кана, соя тургандар эми рас. Отурдук, отурдук. Биринчиден, ушу Эрмат укам, ушу Кудайым ден соолугуңду берсин. Ушу атадан, энеден жаш калдың, укам. Ушу үкөлөрүңө, карындаштарыңа ака болдуң, ата ордуна ата болдуң, эне ордуна эне болдуң. Ушу үкөлөрүңдү да жакшы тарбиялаган үчүн, ушу сенин сөзүңөн чыкпай, баардыгы өздөрүнүн орду менен бактылуу инсандардан болушту. Ушу Аттокур ака менен Каным бижени эскерип, ошо аш берип атасыңар. Кылган ихсандарыңар баардыгы кабыл болсун. Жалаң ушул үйдө тойлор болсун, жакшылыктар болсун. Ушу эч бир жаманды көрбөгүлө, баардыгың мындан да ынтымак болуп жүрө берген Алла таала насип Аллаху акбар. Комсомолдун палбанын айтса кабабыз да. Айтканыңыз келсин. Рахмат сизге да. Аштын улагы да башталды. Аялдар үчүн да эң иш кылып берем дейт конок ака. Азыр эң иш бүткөндөн кийин эмне үчүн аялдарга эң иш кылып бергенин да мен сиздерге тартып маалыматын берем. Кыргыздын кыздары, энелерибиз атын таптап келген, жеңишке түшүп, бирок көкбөрү тарткан эмес. Илгертен көкбөрүнү аял киши такындабайт, жалга салбайт деп калат. Калган күлүк таптаганды, ат чапканды аткарып келишкен кыздары, аялдары дегендей. Калсын, кереги жок. О, шакекти алың, шакек. Ушундай энелер бар болсун. Сорун, шакек болдубу? Булар ыкылдашып болбой атат. Кайра кармашып турсундар. Дагы маңдай тескей. Болду, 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 болду. Мына ушу апам менен кошо жүргөн эки жеңем. Бирок жеңе, сорунун азыраагын аласың. Ыйлабай тур. Жакшы ниет болуп атат экен. Болуптур. Ошо арбактар колдосун. Ыраазы болсун. Көтөрүп койбойсузбу, көтөрүп подарканы. Кара, подарканы Рахмат, рахмат. Жеңе, бери как, бери буруң. Жеңем илгертен эңишке түшүп жүргөн аял эле. Ушунун жөрөлгөсүн жөлдөп, балдары дагы бизди эңишке салып, ушу чоң апаларым, жеңелерим деп апасын узаттап, бизди эңишке салып атканыңарга силерге да чоң рахмат. Жеңемдин жаткан жери жайлуу болсун, топурагы торку болсун. Ошол жактан жакшы эскерип атасыңар, ошол жактан жай берсин. Ыйлабагын, жакшынакай ойлон. Амин. Амин, эл журт. Амин. Кара. Жерибизге жетип эскерип атканга эми рахмат. Эми ынтымак болгула, болгула. Баардыгыңар. Жакшылыктар эле болсун мындан бияка. Жеңемдин жаткан жери жайлуу болсун, топурагы торку, акамки. Эми силерге баардыгыңарга ден соолук каалайм. Мындан дагы зоболоңор көтөрүлө берсин, а? Айтканыңыз келсин. Атта турбай ал. Ооба, дагы бирөө. Жок, демек, Кумажан менен. Жеге, эркек иште алмай кылабыз. Марындан келген кудасы. Эңишке биякпы? Марындан. Биякта дем күчү сүрөп атат. Нарындан келген кудагы эже. Нарындан келген, ha, мына. Нарын менен Сузак беттешет экен да азыр, а? Кандай? Качан келдик? Бияк бизден экен Сузак. Нарындан келген. Нарындан келген. Нарын областынан. Нарын областынан кечиресиз. Сузак, Жалал областы, Сузак району. Нарындан келген эже. Көрөбүз эми булар. Катты киришип кетти. Улакка барбай эле кой. Башынан беттештириңдер. Бет мындай. Булар болгудай эмес, бирок али бери. Жалал менен Нарын. Жадым алды. Эй, видео. Болду. Болду, болду. Жок, сүйлөп койсуңар. Сорун берет экен, сорун. Аттын үстүндө туруп сүйлөп койсуңар, сорун берет экен. Эми сүйлөп койсун эми. Келиңиздер береге. Бере койсун, бере койсун, бере койсун. Бере, бере, бере. Буртулла сүйлөп кой. Жана сүйлөшүсүңөр, подаркаңарды алат. Сорунуңарды ала, сорун ала. Кудагыйлар. Биз эми ушу Нарындан келип кудаларыбыздын ашына келип аттык эле. Ушу окуткан Кураныңыздар кабыл болсун. Куда кудагыйларга чоң рахмат. Жакшы спорттук оюндарды уюштуруп турсуңар. Аман болгула, бар болгула. Айтканыңыз келсин. Таазим сиздерге. Айтканыңыз келсин. Рахмат келгениңиздерге. Жакшы иштеңиздер. Сорун. Көмөртпөй мына. Эже, дуа кылбайсызбы сиз? Ушу аба менен чоң апамдын жаткан жери жайлуу болсун. Амин. Ушу эстеп баарын мааракесин өткөрүп аткан ушу балдарына, келиндерине, кыздарына, бар жогуна чоң рахмат. Ушу чоң апамдар арбактары колдоп жүрсүн балдарын. Үчүнчү жуптук дагы чыгат окшойт, а? Мынакей, достор, бул эми кыргыздын салты да илгертен. Болуп келген иш чара анан жанакы улак такымдабайт деп калат обычно. Күлүк чабат, баатырлардын атын таптап берген тарыхый окуяларды билебиз, карындаштары, энелери. Күлүк чапкандарын билебиз. Жаңыл мырза деген. Жаңыл мырза, Кыз Сайкал дегендер жоо кийимин кийинип, керек болсо жерин коргогон. Мына ушундай кыргыз энелери бар болсун. Мына ушундай. Кыргыздын жерине жараган баатыр палбан уулдарды төрөп, тарбиялап, мына ушу ат жалында өстүрө берсин. Аттын жалына бешик тартып чоңойткон бизди кыргыз энелерибиз. Алдыма кара, уланды салайын. Улан өгөр. Бай, бол, сүйлөп койгула. Кана, абаңарга эме кылып бир. Чоң апаңарга сүйлөп кала, жакшы. Ушу айыштасы менен ашыбыздын жаткан жери эм жайлуу болсун. Айтканыңа келсин. Калган өмүрүн ушу бала чакаларына берсин. Амин. Баардыгы жакшылыктардын үстүндө ойноп күлүп, ден соолукта болуп жүрүшсүн. Алтын баштарыңар аман болсун. Приз. Акчалай жана Жакшы нерселерибиз. үй тиричилик буюмдары. Алла Таалам баардыгына насип кылып, жакшы соопторду жазсын. Мындан бияка дагы биз дагы сиздердин кылгандарыңызды кылып, улантып кеткенге насип кылсын. Силердин да кийин балдарыңар мага окшоп, апам эңиш жүрдү эле деп туруп, эңиш кылып берсин. Айтканың келсин, молодец. Азамат. Кол жетейинби? Эңиш өттү экен. Ооба, Эми балдардан, жаш балдардан алып келгиле. Бир күрөшкө. Атты алып түшкөн. Ана балдардан барбы? Мындай балдарбы? Белбоо эмес. Орус оюндар болуп кетти. Кызыктыруу, спортко тартуу жаштарды. Болду, болду, болду. Жанагындай колун көтөрүп. О, кепканы чакыр бера, кепканы. О, кепканы чакырчы. Жер көтөрөт. Жыгылганды жер көтөрөт, жеңгенди эл көтөрөт дейт. Азамат, азамат. Ака сорунма. Ыйлаба, ыйлаба, палбан, ыйлаба. Апасы келди башкадан деп, энеси. Болду, болду, болду. Э, чеке чыккыла, калыстан башкан. Э, калыстан, э, эме. Э, чеке, чыгың, чеке. Эй, мындай биринчи кармашып анан. Аппак жамбаш болду го булягы. Молодец. Болду, кой бергиле, кой бер. 500дөн сайылып атат, э, молодец. 500 сомдон сорун. Тең соперникти таап берсин. Кармашып эле койгула. Жөн эле кармашып. Эчтеке болбойт, эчтеке. Акалыкалды күрөштүргөн экен жанагы. Кабыл менен укасы менен кос колдо. Бетин чыңдап. Жөн эле берип койгула аксакалдарга. Жок, эле кармашып эле коем да берет. Күрөшпөйт, күрөшпөйт. Үрүм эле, үрүм эле. Келиң, келиң. Эле кармашып эле. Кармашып туура болду. Чаап таштап. Түшкөттөгүлө. Ама чапкыдай экенсиң, а? Бияка кел, бияка сүйлөп койгон. Эми балдарга рахмат. Ушу акабыз менен жеңебиздин жаткан жерлери жайлуу болсун. Ушинтип ую оюн уюштуруп, күрөш кылып берип атасыңар. Силерге дагы ушу бактылуулук, ишиңерде ийгилик, ден соолук, үй бүлөңөрдө дайым жакшылыкта жүргүлө, тойдун үстүндө жүргүлө, жамандык көрбөгүлө. Эми кыргыз эли, ага туугандар, куда сөөктөр ошо бала чакаларына, кыз кыркынына, келиндерине, ага туугандарына, ошо айылдын жалпы элине чоң рахмат. Ошо. Монтип атасы менен апасына келип эскерип, куран окутуп аткан бул чоң адамгерчилик, кандай дейсиздер, э? Анан эл журт, сиздерге чоң рахмат, ушу түрткү болуп, жөлөк болуп, монтип келип алып туруп колдоп, куттап атасыздар. Ага туугандар, куда сөөктөр, жакшылык болсун, элиңизде тынч болсун, кыргыз эли аман бололу. Такай ушундай жакшылыктар болуп эле, ушундай той торопону, кыргыздын улуттук оюндарын могу жерде өткөрүп атасыздар. Мына кичинекей неберелерден бери келип алып туруп, ушул кут болсун, элибиз тынч болсун, э, аман бололу. Ай, жөн эле улакчыларга ийгилик эми баарыңыздарга. Акылдуу балдар, өмүрлүү болгула. Адилет, биягы келер балам. Болду эми, э? Кызуу башталды. Өтө шаңдуу. Братан, мен там. Салам алейкум. Молодец. Эй, алып келбейсиңерби? Кетсин эми, болду сизге. Ооба да, кетсин эми. Кана, алып келбейсиңерби? Ооба. Ооба. Сен кечкен күрөшкө. Комсомолдон Россияда жүргөндөргө аралап тартып коеюн туугандарыңарды, айылдаштарыңарды көргүлө. Мусапыр журттарда жылдап жүргөн балдар бар. Мына ушундай аш тойлорду уюштуруу, элге той берүү, дасторкон жаюу бардык адамга насип этсин. Кыргыздын улуттук ат оюндарын жана каада салт, үрп адаттарыны бизге чейин келген, биз да Кудай буюрса келечек муунга өткөрүп берген милдеттүүбүз. Ушундай биз маданиятыбыз, үрп адатыбыз, менталитетибиз менен улутпуз. Балдарга кыргыздын улуттук идеологиясын сиңдириш керек. Четтен, бөтөн жактан келген фанаттар бизге таңуулап аткан, мен дагы баса белгилеп айтайын, ошондой салт санаа өзгө элдин салтыны бизге кереги жок. Биз кылымды карыткан, керек болсо дүйнөнүн 2/3 бөлүгүн башкарып турган Барсбек кагандан бери келаткан улут катары, Азиянын эң байыркы улуту катары өзүбүздүн түпкүлүгүбүз, тарыхыбыз жана каада салт, үрп адаттарыбыз менен сыймыктанабыз. Ушу берип аткан инсандары өткөн аталарына, акелерине насип этсин болсун. Дубалар ушу балдары Эрмамат, Шермамат, балдар бар экен. Ушуларга ынсап берсин. Ушулар да ушу уулдарына урмат көрсүн, кыздарына кызмат көрсүн. Ошолордун ызасын көрүп, төрүн көрүп алып жүрө берсин. Алмаз акенин баласы, ажынын баласы. Ушуну мен таймалымды албай койгом дейт. Сурдун баласыбы? Ооба. Жашы канча болуп калды? Мендегиден бийигирээк экен акасынан. Эй, атаңа дагы айта берем да, ушуну мен албай койгом да кулундачы. Талаадан көрүп айдап келгенде. Мен сурду талашкан берки атымын энелешип укасын талашкан. Ал өспөй калды дейт го. Молодец, жакшы ат кыла бер. Чаптырдыңбы быйыл? Чаба элекпи? Жээн беле? Жээндеринен. Мына жакта тартылды. Ашырайынбы? Орундан келген жээн деп. Жээнге ашып атат. Өзү салт боюнча жээн алып жүрүш керек да. Замир түшүрчү, мындай эле көтөрүп берейин. Көп торпокту тартпайбыз, жана кандары бар экен. Үстүн гана тартып турайлы. Көтөрүп сал берле, көтөрүп. Мен салсам эле менен салам. Замир. Барымдан келген жер. Кармагыла. Кач, кач. Качтын Нурка. Бербас, бербас. Өтө деле жогон неме эмес экен. Ооба, жакшы эле экен. Атты тартып тура балай. Бул экинчи жээн окшойт. Жакырсам бер кой. Бычакта. Атты жабыш деп. Мынау кандарын тартпайбыз. Дара көтөр, дара. Үйдүрө эметип турабыз. Салды койбоду бул дагы. Кучактап калды. Тебет экен, нары чыксаң атын. Болду, оңгоргон болсо жөн эми болду. Бир түзгүрөөк бере турганда. Берак, алып келе, алып келе. Болду, айда келе, ойлап. Бар, сал. Ой, шашылып калды. Ал Элдос. Бастыр, чүдө. Элдос кана, Элдос. Элдос ана мына мына. Басыр, басыр, бер, бер, бер. О, тағаларыңды қапа. Онда алып атты, тоқтат, тоқтаттың онда. Онда беріп қойсаң, неме? Нурек. Bir çeker, неме алып тұралы? Кач, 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 атчандар кач. Ошол жакка тарттым, жакын бар. Эки аттым. Жээндерди баарын жоктоду окшойт. Ашырба. Бул да жээн экен. Кандай болуп атат улак? Мына бүгүн жакшы барака башталды. Көйүнчө санама мамай жакшы карачы. Баары эле алам деп турат, чоң алам деп турат. Түштү эле, түшпөй, түшпөй. Сен өзүң кел, кел, түш. Мен келе. Бул да жээн экен. Камерага түш жээндер кана. Ал өңөрүп кетет. Кана пата бере бергиле. Омин. Көйесін ойнап күліп келгенге Құдайым нәсіп қылсын. Тынч барып тынч келді. Жақсы ойнап келгенге Құдайым нәсіп қылған болсын. Қана, омин алла. Қана, омин ушулар чыгарганда рахмат, атасын эстеп, апасын эстеген балдарга рахмат. Ушулар бар экен эстеп, ушундай иш кылып атат. Иши ийгиликтүү болсун, жакшынакай болсун, кулагы жакшы өссүн, жакшынакай ойноп күлүп жүргөн. Тынч өтсүн, кудулук неме, баарыңар бала чакаңар менен тынч болгула, Алла ыраазы болсун. Омин, Аллаху акбар. Ата курдун балдарына, ата курдун балдар баардыгы уулдарына урмат, кыздарына кызмат көрсүн. Мына аш берип атат, Куран окуп атат, Куран сооп болсун, ата курга тийген болсун. Балдар мына ушу ызат сыйлаган сыйлар бүт ата курга тийген болсун. Мына берип аткан улагы тынч эсен аман өсүп кетсин. Куш келипсиздер. Ана эмесе Эрмамат конок Шеки ушул өткөргөн ихсаныңар кабыл болсун. Бүгүнкү улактар тынч аман ойноп күлүп өтүп кетсин. Дайым жакшылыкта жүргүлө, жамандык көрбөгүлө, ишиңерде ийгилик болсун, ден соолук берсин. Ошо Эрмат Укам биринчиден ден соолук берсин. Үй бүлөң менен, үкөлөрүң менен, карындаштарың менен, тууган урук, эли журтуң менен аман бол. Ушу кылган ыксандарыңар баардыгы ушу кабыл болсун. Аттогор ака менен Каным эженин жаткан жери жайлуу болсун. Пендешилик кылып, билип билбей кылган күнөөлөрүн Алла Таалам өзү кечирсин. Ошо силер дайым жакшы күндөрдө жашаганга өзүңөр насип этсин. Ынтымак болгула мындан дагы. Ушу мааракаңар тынч өтсүн. Сорун, сорун. Жемби эмне? Жыгылып калдым деп ыйлап жүрөт го, Омар. Жана күрөшкө чыкканбы? Жок, жыгылмапты айтты, жыгылганына ыйлап жүрөт го. Бул жестим. Анан аксакалдар бар. Ал. Ал. Көтөңөрө салбай турат. Жоголуп кетет. Өттүбү, аны? Аттогордун балдарына рахмат. Чай келди, чай. Ыксандары бул ошол Аттогорго тийген болсун. Ушул балдар баарыңарга ден соолук каалайм. Өмүрүңөр узун болсун, өмүрүң экен болсун. Барсаңар менен эсен аман жүргүлө. Ууларыңар урмат көрө, кызыңардан кызмат көрө, ошону жакшы кийин көрүп жүрө бериң, а? Мына эми мына ушул. Буягы неме керек? Кире беришке тип таштап коюп туруп. Патиканы ушул жерге чечип коюң, э. Ушунча өткөргөнүнө чоң рахмат. Ушу Аттогордун балдарына, кыздарына, ошолор баарына.